Программа Зулатан Зурмады телегөрүчүлөр. Бүгүн бизде тема заманбап. Ал эми сиздерге бул оюндарда бир сыйра эскерте кетели. Себеби дегенде сиздерде сонун мүмкүнчүлүк бар. Биз бул оюнду ойнотуп баштаганбыз. Анан момундай баштыкча, кийизден жасалган баштыкча, Кийиз Групп компаниясынын баштыкчасы сиздерге колуңуздарга барат, эгерде сиздер биздин берген тапшырманы так аткарган болсоңуздар. Анан сырткары дагы бир белгибиз бар, бул укалоого сертификат бар. Демек, байланышка чыгыңыздар, сиздерди күтөбүз 56-56-72 номери аркылуу. Ал эми бүгүн бизде конокто студиябызда таныштыралы. Аябай мактаңызчы сиз. Мактайлы. Студиябызда жанагы кыйынды кыйын деш керек дейт, мактаган татыктуу инсандар аябай көп болсун деп туруп, ошолордун арасында дагы бир мыкты инсан биздин студияга келди. Ал ким деген болсоңуздар, азыркы учурдагы өзгөчө популярдуулукка ээ болуп келе жаткан Минкал FM радиосунун диджейи болуп кызмат кылган Акылбек Жеңишбек уулу азыркы учурда өзгөчө уюштуруучу болуп дагы иштеп келет. Анткени биз студияга чакырдык. Кош келиңиз. Биргеликте маек болду. Манайыңыз кандай таңкы? Жакшы, сиздер менен өзгөчө сонун болуу да. Азыркы учурда биздин телегөрүүчүлөрүбүзгө эскерте кетели, темабыз заманбап болуп атат да. Анан азыркы күндө дагы коноктоосуу да заманбап болуп баратат дегендей. Сиз мына ушундай иш чараларды же болбосо той топурларды уюштурууда уюштуруучу катары болуп жүрөсүз да. Мурдагы менен азыркыны айтып бериңизчи. Эми мындан 5 жыл мурда такыр башкачараак болгон болсо, баягы замандын талабына ылайык, сиз айткандай коноктоосуу, көпчүлүгү баягы ресторан, кафелерде атайын ошо коноктоосучу жайлар өзгөчө бизде азыркы учурда ишке кирбедиби. Ошол себептен чын эле сиз айткандай өзгөчө заман болуп, заманбап болуп баратат. Анткени алардын тойдун жүрүшү, кудалардын кийитине чейин, баягы салфеткасынан баштап тойдун жүрүшүнө, ресторандын өзүнө, ал тойдо ичилчү ичимдиктерине, суусундуктарына чейин кызмат кылган компаниялар бар атайын. Заманбап деп калбадыкпы? Буга чейин мисалы биздин ата апаларыбыз коноктоозордо бир жума мурда үйгө баягы азык түлүктөрдү алып келип даярдана турган болсо, азыр жасап үйдөн үйдөн жасап, ал эми ошол үй кызматында дагы атайын ашпозчулар бар азыр. Ооба. Үйгө келип деле үйдөн коноктоосо турган болсоң, идиш аягыңды жууп, андан сырткары тамактарыңды жасап, салаттарыңдын баардыгын даярдап коюп, анан кийин коноңду баштан аяк тосуп берип, ырчы чоорчудан баштап ошол эле үйдөгү тамадасына чейин, анын бийлей турган бий аянтчасына чейин даярдап берген атайын кызматтар иштелүүдө. Сиз айткандай буга чейин баардыгын өзүбүз кылып берген болсок, азыр эми убакыттын тардыгына байланыштуу атайын заманбап кызматтар ачылган. Ошол аркылуу өздөрүнүн баягы жумушун сунуштап, заманбап кылып өткөрүүгө болгон күч аракетин жумшашууда. Түшүнүктүү. Ооба. Анан кийин мисалы сиз айтып калбадыңызбы, кардарлардын өздөрүнүн каалоосу мененби же сиз өзүңүз сунуштайсызбы? Кээ бир учурда кардарлар өзлөрүнүн сунушун айтышат. Биздин той мындай болуп өтүш керек, же болбосо оюн айтышат да. Мисалы өткөндө бир тойду көрдүк, анын тою мындай болду. Биздин той андан бир аз өзгөчөрөөк болуш үчүн анын жасалгасы, келген коноктору, алып баруу стили деген сыяктуулар болушу мүмкүн да. Анан өзүңдүн оюңду ортого саласың, өзүңдүн кызматыңды сунуштайсың, анан ошондон улам барып барып отуруп анан бир жыйынтыкка келесиң. Эми сөзсүз түрдө бул жерде кардардын өзүнүн каалоосу дагы биринчи орунда турат. Азыркы күндө тойду баягы заманбап өткөрүү ошончолук дагы баасы жакшыраак болуш керек, э? Эми курайга бата жүрбөйт. Сөзсүз түрдө сенин эмгегиңди ошончо кызмат кылып аткандан кийин эмгегиңди аласың. Ал болсо $100 $300 чейин турат. Түшүнүктүү. Ардактуу телегөрүүчүлөр, эгерде суроолор пайда болгон болсо, байланышка чыгыңыздар 56-56-72 номери аркылуу. Ооба. Мисалы сиз 5 жыл мурун деп калдыңыз. 5 жыл мурунку тойлор кандай өтчү эле? Эмне болуп өтчү эле? Ошол убактагы формат азыркы убактагы менен. 5 жыл мурда мисалы көп учурда азыр ресторандын кадыр баркына, анын илинип турган шамчырак деп коебу, люстрасына, анын колдонуп аткан идиш аягына, анан жасалгасына дагы карап
калышкан заман. Анткени ар бир тойдун тою эсеми жылда бир той берсе же өмүрүндө биринчи той бериткан болсо жакшы өтүшүн, жакшы жерде өтүшүн, ал тойдун мыкты өзгөчө болушун каалайт эмеспи? Анын үстүнө барган сайын күндөн күнгө тойдогу каада салттар анан ал жактагы орун алчу программалар дагы өзгөчөлөнүүдө да барган сайын. Буга чейин мисалы 5 жыл мурда бир аз мындан жөнөкөйрөөк болчу, акчасы дагы ошончолук азыраак болчу, бирок барган сайын анын акчасы дагы ошол тойго болгон суроо талап дагы анын өзгөчөлүгүнө болгон суроо талап дагы күндөн күнгө өсүп бараткан сыяктуу. Мына ушул уюштуруучулардын бирден бири өзгөчөлүгү болуп азыркы күндө баягы тойду өткөрүүдө чет мамлекеттен бери мисалы орус жылдыздарынан бери чакырышып той өткөрүп атышат дегендей ошол эле Филипп Киркоров жана башкалар келишет да. Булардан сиздин ушул өткөрүп келген иш чараларыңыздан же тойлоруңуздан эң өзгөчөлүгү эмне болду, өзүңүз таң калып калган? Мен өзгөчө таң калып калганым азырынча чет жактан чакырабыз деп, бирок алардын баягы акчасынын көптүгүнө кичине баягы канааттанышпай чакырбай калышкан, бирок сунуштар болгон. Анан мен таң калганым азыр ушул тойдо буга чейин мисалы стандарт той деп котко эки тамак берилет, үчүнчүсүнө беш бармак тартылат. Мен ошол уюштуруп жүргөнкү тойлордун арасында бир эмес бир нече болду. Бир тойдо үч уча тартылып, үч ысык тамак берилип, биринчиси шорпо самсы менен берилсе, экинчисине рыба балык менен тамак берилсе, үчүнчүсүнө да бир атайын ошол жаш мал союлуп, анын этинен куурдак жасалып, анан төртүнчүсүнө дагы үч уча тартылып, беш бармак тартылган учур кездешкен. Ошол учур мени өтө таң калтырган. Андан сырткары алардын ошол жасаган шоу программасы алып баруучуга калган келген кеткен адамдарына төлөгөн гонорар бир аз көбүрөөк болгон да. Ошол нерсе бизди бир аз таң калтырган. Көрсө адамдар баягы кыргыздар өзү тойго жакын эмеспизби? Бардык нерсени жей албай калсак атайын даярдалган контейнерлерге салып салып анан үйгө 2-3 баштык менен кетет экенбиз. Түшүнүктүү. Ооба, жогоруда каада салт деп айтып кеттиңиз. Балким ушул заманбап, заманбап деп ушул замандын агымына шылтоо кылып отуруп биз акырын акырын барып кыргыздын өзүнүн нукура каада салтын унутуп калуу коркунучу барбы? Кудай сактасын, анткени биз тойдун ээси менен сүйлөшүү жүргүзүп атканда сөзсүз түрдө ошо каада салттарды дагы эске алабыз. Мүмкүн алардын арасында баягы шаар жергесинде бала кезинен бери өсүп калгандар бар болсо аларга түшүндүрүп айтабыз. Бул жер негизи мындай болуш керек, кызга сөйкө салууда мындай учур колдонуш керек деген сыяктуу өзүбүздүн билгендерибизди. Бара бара сиз айткандай унутулуп кетиши мүмкүн эмес, тескерисинче ошол жаңыланган вариантта чыгышы мүмкүн. Ошол эле заманбап каада салттардан кайсылар болуп атат азыр? Ушундай каада салттар барбы? Мисалы кыз узатууда буга чейин баягы бизге жеткен маалыматтар боюнча же болбосо ата апалардын айтуусу боюнча кызды узатканда баягы кошо кошчу эмес беле. Эми ал нерсе азыр ырчылардын ыры менен алмашып кетти. Андан сырткары буга чейин ушу бир эмес бир нече жолу уккам ушу тумар берүү деген нерсени. Атайын кызына ошол үлгүлүү үй бүлөлөрдүн башчысы болгон апалардын тумар берүүсүчү. Анткени ал тумарга апалар өзлөрүнүн батасын айтып, ал тумарды кармап, анан бир эмес бир нече болот экен ал жерде. Анан эң аягында кыздын моюнуна салып, үй тумар болсун сеники, үй бүлөлүк тумар болсун ушул сенин, сен дагы биздей болуп очор бачарлуу үлгүлүү үй бүлөлөрдүн болушуңа тилектешим деп салчу экен да. Бирок барган сайын бул нерсе унутулуп бараткандай. Демек тумар берилбей калды, э? Берилбей калды. Бирок биздин жасаган кыз узатуу тойлордун арасында ошо тумар берүү деген нерсени кайра алып чыктык. Азыр буюрса иштелип чыккан, бир эки тойго колдондук. Аябай жакшы жыйынтыгын берди да. Көпчүлүк элдер таң калышты. Көпчүлүк элге жагымдуу болду ошол нерсе. Мисалы мурун деле кыз узатуу тойду үйдөн эле өткөрүп, үйүнөн колунан өткөрүп берип койчу эмес беле. Азыр кадимкидей эле эки той өтүп калды, э? Биринчи кыздын тоюн өткөрүшөт кыз узатуу тою деп, андан кийин анан кайра эки жашты бала үйлөнүү үлпөт тоюн өткөрүшөт. Буга бир себеп келген коноктордун көптүгү. Анткени ошончо 200 адамды бир үйгө батырып, же болбосо бир күн кечке тоссоң дагы ал нерсени узата албайсың. Мурда кандай болгон болду экен, э? Ушу буга чейин баягы тойдун
той азырак санда өтүп, кимдир бирөө жакындары менен эле өзүнүн ага тууган тайке жээн жээктер менен өткөрүп отурган болсо, азыр Аяш ата, Аяш апаларынан баштап, кыздын туугандарынан баштап келе турган куда тарапка эле 60 киши, 50 киши берилип отпайбы? А мурда болсо 18 киши, ашып барса 20 киши келчү да. Ошо кишинин көптүгүнөн улам анан ал адамдын катышынын көптүгүнөн көз каранды окшойт бул нерсе. Бизде билдирүү бар экен. Ассаламу алейкум, кутман таңдар мени такылбайке ишиңизге келек талыкпай элге кызмат кылып жүрө бериңиз. Бишкектен Элиза сизди урматтаган дейт. Рахмат. Чоң рахмат. Сиздин көрмандарыңыз жаза баштады. Урматтуу эле көрүүчүлөр, сиздер дагы эгерде кандайдыр бир билдирүү жазам деген болсоңуздар, WhatsApp аркылуу билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Андан сырткары телефон номер сиздердин кызматыңыздарда. Чалыңыздар, сурооңуздарды бериңиздер, тартынмаңыздар. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу сиздердин сурооңуздарга жооп берген аракет жасайт. Сонун суроо келиптир. Салам алейкум дейт. Бир кезде патент деп чыгышты эле, буга кандай карайсыз акылбайке дейт. Эми биз өзүбүздүн кызматыбызды көрсөтүп аткандан кийин ал нерседен качпашыбыз керек. Демек, бизге мамлекет төлөшүбүз керек. Бул нерсени мен буга чейин деле алчумун, азыр деле алам. Мындан кийин деле ала берем. Ал эми мен бул нерсеге каршымын, мамлекет бизге эмне кылып койду дегендерге айтарым, мамлекет бизге эмес, биз мамлекетке эгерде колубуздан келип аткан бул колубуздан келе турган нерсе болуп аткандан кийин эми ал көп деле ашыкча сумманы талап кылбайт экен, ошол себептен аны төлөп коюш бизге эмтиле албайт болушубуз керек. Тескерисинче эгерде ошол нерсе жардам болуп, ошол өкмөттүн баягы каражатына жумшала турган болсо, ал жактын казынасына түшө турган болсо, анда кеп жок. Төлөйлү, төлөй берели, тескерисинче жардам кылалы. Түшүнүктүү. Мисалы азыркы учурда сиз мисалы тойлорду өткөрүп жүрөсүз, ошол эле кечелерди өткөрүп жүрөсүз, майрамдык кечелерди, корпоратив кечелерин өткөрүп жүрөсүз. Айтып келишет да, көбүнчөсү тойлор бул ысырапкерчиликти алып келет. Көбүнчөсү болгон тойлор. А бара-бара ушул тойлор токтоп калышы мүмкүн, же болбосо ушул ресторандар жумушун токтотуп, жабылып калышы мүмкүн. Элдер акырын-акырын барып-барып бул тойлорду үйлөрүндө өткөрүп калышы мүмкүн деген нерсеге сиз кандай карайсыз? Болушу толук мүмкүн. Эгерде той берип аткан адамдын мүмкүнчүлүгү бар болсо, үйүнөн ошончо адамды узатканга эмне үчүн болбосун? Бул деле жакшы нерсе, бирок ошол эле учурда ал ошончо адамды үйүнө чакырып той өткөрүп аткандан кийин сөзсүз түрдө баягы уюштуруучулардын кызматын колдонот болуш керек. Анткени ошончо адамдын башын бириктирип баягы бир нукта өзүнүн каалоосундай алып барганга сөзсүз түрдө алып баруучу керек. Ырчы чоорчулар сөз түрдө керек, аппарат туура сөз керек. Анткени ошончо келген адам 6 саат бою ошол жерде отуруп эле кетип кала албайт да. Аны билетиш керек, аны ырдатыш керек, анан анча мынча оюндар болуш керек ортосунда. Эми токтоп калышы мүмкүн дегенге кошула албайм. Бул нерсе уланат болуш керек, анткени бул биздин каныбызга, жаныбызга сиңип калган нерсе. Тойго жакын элбиз, э? Тойго жакын элбиз. Биз сизди клиптерден да көрүп калабыз дейт, сиздин актёрлук чеберчилигиңиз да барбы дейт. Кайсы клип эле? Актёрлук чеберчилик эми баягы бир учурда мүмкүнчүлүк болуп калса тартылганга каршы деле эмеспиз, эми ар тараптан сынап көрүнгө неге болбосун? Болушу мүмкүн. Буга чейин бир эмес, бир үч клипке тартылыптыр. Көрүш керек экен, э? Жакшы. Буга чейин өзүңүз дагы диджей катары эмгектенип келдиңиз эле, азыр жалаң уюштуруучулукка өтүп кеттиңизби, же кайрадан ушундай келейин деген бир ойлор болуп атабы? Баягы башотуң менен кетип кала албайт экенсиң баары бир. Өзүң баягы ушул чөйрөдө. Эфир деген тартат кайра, э? Ушул чөйрөдө иштеп аткандан кийин, ушул чөйрөдө жүрүп, ушул чөйрөдөн нан таап жеп аткандан кийин баары деле ушул нерсеге тартат экен да. Ошон үчүн толугу менен башотум менен кетип калдым деп айта албайм го. Жакынкы күндөрү мүмкүн бир жерден көрүп же угуп калышыңыздар толук мүмкүн. Толук мүмкүн. Эгерек каалайбыз. Ал эми сиз мисалы тойлорду уюштуруп жүргөндө мындай той кылгандарга кандай кеңешиңизди айтат элеңиз? Канча убакыт мурун тойго даярданыш керек? Бир жума калгандабы, же бир ай калгандабы, же бир жыл калгандабы, кандай? Биз негизи кыргыздар баягы шашпай жүргөндү жакшы көрөбүз да. Бир жерге чыкырса кечирээк барабыз. Ошон үчүн биз эртерээк чыкырышыбыз керек да. Анан мен ушул нерсени көп байкайм. Баягы кээ бир эле адамдар 2 ай, 3 ай мурда даярданбаса, биздин баягы тарыхыбызда
алтын дамгалар менен жазылып калган учурлар бар, эки күндүн ичинде той жасагандар болгон, үч күндүн ичинде той жасагандар болгон, же болбосо эртең жок бир сүнү той беребиз дегендер да болгон да. Аларга өз кызматыбызды көрсөттүк. Негизи уюштуруучулар менен иштеген той ээлерин эмне үчүн баягы ыңгайлуу деген нерсени айта кетейин. Анткени биринчи жолу той берип атсам, ресторандан баштап ошол программанын жүрүшүндө кандай оюндар ойнолушу, же болбосо алынчу белектери, убактысы тар болуп атса ошол эле ичимдик суусундуктардын баардыгын биз компаниялардан заказ берип алдырып беребиз. Алардын убактысы тар болуп жетишпей аткан болсо, демек биздин кызматты аркалаганда өздөрүнө жеңилирээк болот да. Анткени алдын ала сүйлөшүлгөн боюнча биз баарын түшүндүрүп беребиз. Той мынчада башталыш керек, бул биринчи часть мындай өтүш керек, экинчи часть мындай болот, анан үчүнчү часть мындай болуп, анан беш бармак тартып кетебиз дегендечи. Түшүнүктүү. Түшүк азыраак болот деген. Ооба, жогоруда да бир эсемес билдирүүгө келди эле, кандай кызыктуу окуялар болот деп кыскараак айтып бериңиз. Мисалы, бул учурга чейин бир тамададан да интервью алганда, тойду мен алып барып атып, экөө үйлөнүп атып ажырашып кеткен күн болгон деп бир кызыктуу окуя айтып берди эле да. Сиздерде да көп болот болуш керек. Кызыктуу учурлар көп болот, бирок көбүнчөсү баягы негатив эмес, позитивдүү. Өзгөчөсү деле эсимде калбаптыр, бирок көңүлдү оорутуп маанайды чөктүрө турган учур катталган эмес биздин. Позитив, позитив. Анда катталбай эле койсун дейли, дайыма ушундай мыкты тойлорду уюштуруп жүрө бериңиз. Биздин убакыт дагы соңуна келип жеттир, сиз менен коштошуп аткан убакыт. Сизге чоң рахмат айталы, ийгилик каалайбыз. Кутман күн каалайм ишиңиздерде, ийгилик. А биз болсо Таң маанай программасын улантабыз.